Шайлоо процесси жана шайлоо мыйзамдары жаңы баш мыйзамга шайкеш келтирилип жатат. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоонун аралаш системасы сунушталууда. В этом же аспекте рассматривается... Ушундай эле негизде шайлоого катышуу жана жыйынтыктарын чыгаруу, мандаттарды бөлүштүрүү процедуралары каралып жатат. Жаңы конституцияда шайлоонун форматы жана системасы боюнча так аныктама берилген эмес. Анда жогорку кеңештин депутаттары 90го чейин кыскартылары гана жазылган. Бирок баш мыйзамдын айрым беренелеринде аралаш система болуусу керектиги көрсөтүлгөн. Конституциялык жаңы мыйзамда жогорку кеңештин депутаттарынын саны 90 боло турганы көрсөтүлгөн. Анын 55-и бирдиктүү шайлоо округу боюнча партиялык тизме аркылуу, 35 депутат бир мандаттуу шайлоо округунан мажоритардык система боюнча шайланышы мүмкүн. Документ 22 июнда парламентке жөнөтүлгөн. Жакын арада ал тармактык комитеттин кароосуна коюлат. Жогорку кеңештин депутаты Айнура Алтыбаева бул сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда айрым кемчиликтер бар экенин айтат. Сейчас в действующем законе для партии при участии ограничено. Кемчилик катары өкүлчүлүктөргө чектөөнүн жоктугун белгилеп кетким келет. Мындай учурда бир эле партия мандаттардын бардыгын утуп алышы мүмкүн. Азыркы күчүндөгү мыйзам боюнча мандаттардын 50%дан көбүн гана алат деген чектөө бар. Азыркы документте мындай норма жок. Экинчи окууда биз бул норманы киргизүү боюнча кат жүзүндө кайрылуу чечимин кабыл алабыз. Эгерде парламент сунушталган мыйзам долбоорун кабыл алып калса, үгүт компания учурунда өзүн өзү көрсөткөн талапкерлер 10 миллион сомдон ашык каражат коротпошу керек. Ал эми бир мандаттуу талапкер өзүнүн шайлоо округунан көпчүлүк добушка ээ болсо жогорку кеңешке өтөт. Партиялар болсо 3%дык босоо чектен өтүшү шарт. 5%дан ашса партия күрөө акысын кайтарып алат. Деген менен учурда Борбордук шайлоо комиссиясында чет мамлекеттерде жашаган мекендештер үчүн бир мандаттуу округ боюнча шайлоого катышуусу тууралуу маселе жаралууда. Ошол эле учурда саясий уюмдар арасында шайлоонун аралаш системасы боюнча кайчы пикирлер арбын. Бул система биз парламентте шайлоону, парламентти куроонун системасын өзгөрткөн атабыз. Мурда мисалы пропорционалдык система менен парламентте шайлап жүрсөк, азыркы күндө бүгүнкү сунуш болуп аткан мыйзам долбоорунда бул аралаш системаны. Башкача айтканда 90 депутаттын 35-ин бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча, ал эми 55-ин бул пропорционалдык система менен. Парламенттин жаңы чакырылышында коомчулуктун бардык катмары камтылышы керек. Бул үчүн мекемелер аралык жумушчу комиссия түрдүү топтогу өкүлдөрдүн саны көп болушун шарттаган норманы мыйзам долбооруна киргизди. Та норма, которую мы предлагаем, то есть Аялдар боюнча 2 позициядан жогору болбошу керек. Жаштар өкүлчүлүгү боюнча жалпы норма 15%га күчөтүлсө, партиялык тизмени түзүүдө алардын жашы 35 жаштан кем болбошу керек. 3%дан кем эмес болушу көп нерсени жасоого мүмкүндүк берет. Мындай норма башка этникалык топтордун өкүлчүлүктөрүнө да таандык. Саясаттануучу Шарадил Бактыгуловдун пикиринде, эл өкүлдөрүн шайлоонун аралаш системасы аркылуу тандоо депутаттар менен шайлоочулардын ортосундагы байланышты жөнгө салууга түрткү болот. Люди, которые будут избираться по одномандатным округам. Эми алдыда бизде бир мандаттуу шайлоо округунун болушу жакшы көрсөткүч. Мындай ыкма менен шайланган адамдар өзүнүн округундагы абройлуу, таанымал жарандар болушат. Ошол себептен дал ушул конкреттүү калктуу конуштагы жашоочулар арасында жогорку кеңештин депутаттары менен болгон байланыш камсыздалып, көйгөйлөрүн чечүүгө көмөкчү болуп беришет. Буга байланыштуу бизде акыркы 11 жылдан бери биринчи жолу жогорку деңгээлде жергиликтүү кызыкчылыктарды коргогон реалдуу өкүлчүлүктөрдүн институту пайда болмокчу. Белгилей кетсек, мыйзам президенттин буйругу менен түзүлгөн жумушчу эксперттик топ тарабынан жазылган. Анын автор катары президенттин өзү көрсөтүлгөн. Бул мыйзам боюнча 25 жашка толгон, шайлоого укугу бар жаран жогорку кеңештин депутаты болуп шайлана алат. Мурдагы баш мыйзамга ылайык парламент 120 депутаттан куралып, алар партиялык тизме аркылуу шайланып келген. Рахат Кыдыр Токтоева, Улукбек Абдиев, ЛТР, Бишкек.